Ай, туугандар, арзан, арзан эле жер дейсиздер, жер издейсиздер. Мынакей сиздерге арзан жер, 2 200 000 сомго болгону да, чөнтөк бап жөндү койду да. Буну дагы азыр алып койбосоңуздар, колдон чыгарып аласыздар. Бул 10 соток жер менен үстүндө ушундай малканасы салынган, бүтө элек. Дарегине келе турган болсок, Оштогу Мадыда, тагыраагы Ош Алай негизги трассасы менен келатканда, Мадынын центрине келгенде, сол тарапта «Элес» деген кафе бар, баарыңыздар билген. Ошонун эле маңдайында көчөгө кирип, түп түз эч жака бурулбайсыз. Эки ача жол келет, ачага дагы бурулбайсыз, түз 2 километр жүргөндө, мына ушул келгенде, жолдун боюнда, мына биринчи эмес, экинчи катарда жайгашкан жер. Ориентирге мына сөөк заводдун эле жанында. Илгери бул жер эми сөөк завод болуп турган, туугандар. Азыр эми баягы участок кылып, бул жерди жанагы өкмөт бөлүп бөлүп коюптур да. Жеринде мына алгач жерине тактай кетели. Өйдө тарабы негизинен борсок формасында, бир аз мындай кыйгач. Анан бунун ылдый тарабы болсо, мына уже прямоугольный болуп эле жайгашкан. Борсок тарабы мына туурасына канча, 19 метрге жетпейт да, 19 метр деп кое берели. Анан көчө тарабынын узуну 72 метр, ички тарабынын узуну болсо 61 метр, анан тээ ылдый тарабынын туурасы 15 метр, туугандар. Анан мына пескоблоктон салынган малканасынын узун турасы 30га 10 метр. Ээси жакшы ниетте ушундай малкана кылам деп, мал чарбачылык менен алектенем деп, жакшы кылып баштаган экен. Эми шартка байланыштуу сатууга койду да. Андыктан өтө чөнтөк бап коюлду, мына пескоблоктор менен салып даярдап койгон. Келип, буюрса, сиздер деле ошол мал багытында пайдаланып, бул жакты мал карап, анан мына өйдө тарабы кенен экен да, кенен жагына мына сонун кылып үйдү салып, күн чыгыш тарабына мындай г формасында салып койсоңуздар болот экен да. Жашаганча малды карап, сонун кылып жашасаңыздар болот экен. Мына жери түз, курулуштарга жарайт. Негизи бул жер турак жай курулуш куруу багытында, туугандар, ошону эске алып коюңуздар. Айлана чөйрөсү өтө сонун, тынч, жаратылышы кооз жер. Анан көчөсүндө свет, электр линиялары тартылган. Мына документи так, дароо госрегистрга, нотариуска чыгып барып, оформление кылып алсаңыздар болот. Айлана чөйрөгө карай турган болсок, элдер жашап атат. Мына айлана тегеректе элдер кадимкидей үйлөрүн салып жашап атат. Малды багып, койду багып, адырга койду жайып коюп, тириликти кылсаңыздар болот экен да. Баасы, туугандар, 2 700 000 сом, бир аз кеми бар экен. Туугандар, мындан арзан дагы кандай жер болуш керек? Чөнтөк бап жөндүү коюлду. Андыктан шашылыңыздар, тезинен ушул жерди алып коюңуздар, туугандар. Ушундай да жер, мынандай узунунан жайгашкан да. Анан үстү тарабы бир аз жанагы борсок деп элестетиңиздер, борсок формасында, ылдый жагын эми мындай барып туруп, параллель, жанагындай прямоугольный, 90 градус түз бурулуп кетет. Өтө сонун жерде мына келип, акырын жашоону баштасаңыздар болот. Дагы кенен маалыматтарды экран астында көргөзүлгөн номерлерге чалып билсеңиздер болот. Ошол эми Мадыдан жер издеп жаткандарга буну сөзсүз жөнөтүп коюңуздар, туугандар. Ассаламу алейкум.